Аттарды көрүңүздөр, күлүк аттар чыгат экен бул чыгарылышта. Ассалому алейкум, ардактуу Кочкор YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр. Биз сиздерге бүгүн Өзгөн районунун Жалпак Таш айыл өкмөтүнөн салам айтабыз. Жалпак Таш айыл өкмөтүнөн жакшы аттар сатууга коюлуптур. Ушул аттар тууралуу маалыматты беребиз. Экрандан алыстабаңыздар, сиздер лайк басып коюңуздар. Мына жаш чабандез, саяпкер Мыктыбек аттарын көрсөтүп берет сиздерге. Биз суроолорду беребиз, болгон маалыматты жеткирип өтөбүз. Мына бизден алыстабаңыздар мына. Мыктыбек, ассалому алейкум. Ден соолуктар жакшыбы? Кандай, үкөм? Иштер жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Мына чакырган экенсиң, келип калдык. Ошондо бүгүнкү чыгарылышта үч ат чыгат дедиң, э? Чыгарышта буюрса үч ат бар. Үч ат чыгат. Биринчи номерде ушул торукашка. Кара кашка экен, кара. Кара, азыр мындай түс эме көрүнүп атабы? Хамелеон цвет экен да мунун, мындай караганда тору көрүнөт. Бул эми, Мыктыбек, баштаганда эле жашынан баштабайлыбы аттын? Жашы кандай? 5 жаш ака. 5 жаш, эки асый. Ооба. Бастырчы, мындай басыгы өтө шамдагай ат көрүнөт го, жаныбар бул. Ат жеңил экен, э? Мындай уйтап турат. Эми, Мыктыбек, мына көрүүчүлөрүбүзгө аттын сырыны сен билесиң. Мен дагы мына тарткан эле азыр көрүп турам. Өзүң кенен маалымат берчи эми, аттын улагы кандай, колго жооштугу кандай? Ат ака өтө жоош, аттын жооштугуна 100% келет да. Ден соолугу баары жайында. Төрт казыгы таза, а? Мындай туяктарын, Полный путу, колун наракка бурсаң, мындай соруларын дагы айлантып тартып коеюн. Мына атты жакшылап байкап туруңуздар, бизден алыстабаңыздар, өзү жоон жолпу экен, мына көкүрөктөрү да. Ат, мына мен байкашымча, ушу турушта эти жок экен, э? Ат өтө арык, азыркы учурда ат арык. Ат арыкпы? Семиз болгондо башкача ат болот. Семиз болгондо башкача чыгат эле. Ат негизи ошо өзүбүздүн эле ат. Ат ошо көптөн бери өзүбүздө эле. Дыйканчылык эле мындай. Ошо 5 жаш, эки асый болуп калды. Кандай эмнелерди? Гарант ака, улак. Улагы гарантиябы? Гарантия. Кандай топторго кирди эми, салынды? Бишкекте чабылып жүргөн былтыр. Бишкекте салынганбы? Аэропортто чабгандар билет, аэропорт. Бишкекте аэропортто чоң улактарда чабылган. Чоң улактарда чабылып жүрдүбү? Үйүрү кандай аттын? Ат үйүргө коюла элек ака. Үйүр көрө элек. Үйүргө көрө элек. Ошондо эми ушул улак деп калдык, салынып чабылып жүрсө, Мыктыбек, улагынан кичине айтпайсыңбы, топко кириши, ат урушу, чыгышы? Улак ака, улагына жооп, аттын кирип чыгышы жакшы ака. Жүрүшү өтө ылдам. Өтө тезби? Азыр кичине чабып дагы көрсөтөсүңбү? Чабып көрөбүз тез. Азыр ушул жерде Ооба. мындай поворотторун көрсөтүп койбойсуңбу? Поворот оңго, солго буруп туруп, мына. Жакшы качат экен ат. Мына поворотторун көрүңүздөр, ат өтө шамдагай тез тез агат экен. Мындай караганда ат мындай жоош, мындай мингениңде, мындай силккениңде башка экен, ачылат экен. Ака, колго өтө жоош. Бул эми такшалып, мындай какпаш болуп калган эле ат окшойт, а ушул ысыкка, ушул күндөрдө мынтип движение ойноп турат. Өзүбүздүн кара байыр жылкылар. Кара байырбы породасы? Кара байыр. Эми аттын бою канча чыгат? Бир Аттын бою 1,60 плюс ака. 1,60тан жогору. 60тан жогору, а? Эми биринчи номердеги аттын баасын айтчы, баасына токтолбойлу, баасы канча экен? Аттын баасы 4000 доллар ака. 4000 доллар. Кам бар. Кем болот. Биринчи номердеги аттын баасы мына 4000 доллар экен. Экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер мынакей. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар. Мындай узун бир кое берип кой дагы муну. Вот жеңил ат экен мына. Карабайрыз дегендердин кулагына күмүш сырга болсун, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар. Мына экинчи номердеги ат дагы чыгып калды. Бул тууралуу дагы өзү маалыматын берип, сиздерге жеткирип өткөрөт. Бул дагы жеңил ат экен, туугандар. Мына өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Каюут ат, жаныбар. Мына поворотторун көрүңүздөр. Бурулушу, ордунан алыштары сөз жок го. Экинчи номерде ушул. Экинчи номерде ушу карагер. Карагерби? Карагер болсун. Карагер экен мунусу. Бунун, карагердин жашы кандай болду эми, Муктыбек, өзүң айтсаң? Карагердин жашы дагы 5 жаш, ака. Бул дагы 5 жаш, эки асый. Эки асый. Бунун мына туяктарын да жакындан тартайлы эми. Бул эми кайсы жердин жылкысы түбү? Карабайыр эле, мына артыңкы эки туягы ак экен, жаныбар. Ооба, өзүбүздүн эле кыргыз жылкылар кара. Кыргыз жылкылар. Бул эми бунун улагы кандай? Кандай иши, үйрү, колго жооштугу, кирип чыгышы? Үйгө жүргөн экен. Үйргө жүргөн. Үйдө 2 жыл жүрүптүр, ооба. Анан улагы дагы жакшы. Улагы өтө жакшы деп алдым. Өтө жакшы деп келген. Ооба, өзүм чалып көрө элекмин, бирок улагы жакшы деп алдым. Улагына гарантия берди. Гарантия бергенби мурунку Ооба, ээси? улагына гарантия берди эгасы. Саңа эми канча болуп калды келгенине мунун? Мага келиши 151 000 сом болду, ака. Баасын дагы айтып коесуң. 151 000ге келди. Канча болуп калды келгенине ошол? Келгенине 10 күндөй болуп калды. 10 күндөй 151 000ге алгансың. Ооба. Пайда берсе сатасың мындай туурасы эле. Ачык эле. Ачыгын эле болгондой эле айтып кой. Эгер берки Каракаштан деле алсам, айтат элем. Ол Ол өзүңкү. өзүнүкү. Ат жеңил экен ама, а? Кое берчи, бул тизгин менен го, жаныбар. Мына отурулганын көрүңүздөр. Карагер. Экинчи номер. 151 000ге алганмын деп айтып койду мына. Алган баасын дагы айтты. Мына дыйкандардан соодага береке берсин. Токтото берем. Бу Мыктыбек. Секин, секин, секин. Аттарың такшалып калып турган сеники. Күндө эле мына тоолорго минилеби дейм мына булар, а? Минип эле барып атабыз атат. Ачыгын айтсам. Муну ошондо баасы кандай болду? Баягы айтканың эле. Ошол эле пайдасын бергенде сатабыз. 151 000 сом болгондо ошондо 2000 доллар тегереги болуп калат. Азыр курс менен 1900, 2000 долларга жетпей калат экен, а? Пайдасыны бергенге сатасың экинчи номердеги карагердин. Мунун бою канча чыгып калат? Мунуку деле 1,60 плюс, ака. Буну 1,60 окшойт. Примерно ошо 1,60. 1,60тын тегереги деп кое берели. Үстүнөн кандай ат? Жеңилдиги жеңил экен мына вообще. Экинчи номерде карагер болду, туугандар. Мына жакса, кайсы бири жакса, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Алганын алгандай, болгонун болгондой эле айтып берип, мына көрсөтүп атат, туугандар. Мына ат издегендер колдон чыгарбаңыздар. Эми мына үчүнчү номердеги ат чыкты, көрүңүздөр. Мундагы жашыны байкайбыз, суроолорду беребиз буга дагы. Бу Мыктыбек, аттарың тарбиясы бирдей, бардыгы эме кылат го, жеңил аттар го, жаныбар. Такшалтып бүтүпсүң аттарды. Бул эми жаш кандай болду үчүнчү номердеги аттын? Бул дагы 2 жаш, ака. 5, ай, 5 жаш. 5 жаш, эки асый. Эки асый. Эми бунун улагы кандай ат? Бул, ака, текебурак. Атабы гарантия. Теке улактын аты. Чак аты. Чак ат экен, э. Бою канча чыгат эми мунун? Бул дагы кыргыз жылкысыбы? Ооба, кара дайыр эле өзүбүздүн жылкылардан. Бою примерно 1,50 чыгат, 1,50 плюс да. 1,50, 55тин аралыгы, а? 1,50, ооба. 1,50. Таппанча экен да жаныбар, а? Кана, эми мунун колго жооштугу кандай? Буну салып көргөнсүңбү, булакка чапкансыңбы? Ат өтө жоош. Айылда чабып эле жүргөн өзү. Такага турушу кандай эми? Така, бул буттарын кармап берейин, жооп жоош. Буттар полный жоп жоош. Эч кандай буттардын эч кандай иши жок, а? Иши андай мындай. Баары жоош аттар да. Күчөп тең. Биз айткан дарекке келип чабып, сынап, анан кийин акча санаса боло берет, а? Мына көрүңүздөр, үчүнчү номер. Аттарга кайманат койгон эмессиң. Аттарды о кара кашка бирөөсү. Бирөөсү кара кашка, Биринчи чыккан. экинчисин карагер дедиң, э? Карагер. Бунучу? Буга кайманат койбодум. Буга койбодуң. Буга койбодум экен. Кой берчи мында, жеңилдигин көрөлүчү. Мына атты көрүңүздөр. Жеңил аттар экен үчөө тең. Биринен бири өткөн күлүк тезап аттар, мына Мыктыбек чабандез экен, көрүңүздөр мына аттарды. Мындай ордунан поворотун көрсөтчү, ордунан поворот, ордунан бурулуштары. Текени алганда качып ат өңдөнөт, а? Мыктыбек, эми болду. Аттарды көрдүк. Минип эле жүрө берчү аттар экен. Эми мунун үчүнчү номердеги аттын баасын айтчы эми, канча баасын, канча дейсиң мунун? Чакан аттын баасы. Үчүнчү номердеги ат 108 000ге келди экен. 108 000 сомго келген. 100 000 сомго келген, пайдасын берсе берем. Пайдасын берсе бересиң. А мынакей, сиздерден лайк болсун. Бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Эми байланыш телефон номерлериңди айтып өтсөң. Байланыш телефон номер 556 менен. +996 556 менен 97 21 97. 97 21 97 номери менен байланыша бересиздер. WhatsApp номерди бөлөк. WhatsApp дагы башкабы? Аха. +7 +7 977. +7 977 российский экен, а, WhatsApp, аха. 968 42 02. 968 42 02. Экранда дагы жазып коебуз, ошол номерлер менен байланыша бересиздер. Мына сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар болсун. Ушундай чакан аттарды издегендер колдон чыгарбай алып калыңыздар, саламатта калыңыздар. Соодага береке берсин.